Биз мындай ачык айтканды үйрөнө албай, биз эки жолу революция болсо дагы сабак албай атабыз да. Бийлик бүгүнкү күндө абсолюттук түрдө узурпацияланган. Бүгүн президенттен башка бийлик жок. Жогорку Кеңеш президенттин юротделы, өкмөт президенттин орготделы болуп калган. Бир адам чечим кабыл алып атат мамлекетте. Ошон үчүн ошол адамдын чечимине жараша калган институттар иштеп атат. Ошол адамдан башка эч ким революция болуп кетеби, төңкөрүш болуп кетеби, бале болуп кетсе дагы жоопкерчилик албайт экенин билет. Узурпацияланган бийлик эч качан коррупция менен, чоң схемалар менен күрөшө албайт. Себеби анткени ал кантип узурпацияланат? Ал тигил же бул финансылык криминалдык топтор аркылуу монополизация болуп, анан узурпацияланат. Мына ошондой натыйжа бүгүн мамлекетте орногон. Ошондуктан бүгүн өкмөт башчы «артымды көрбөсөм, бөрү жесин» деп отурат, Жогорку Кеңеш дагы ошентип отурат. А биздин президенттик бийлик эмне деген тактикага өтүп алды? «Менен башкасынын баарын сого бергиле» деп, оппозицияда дагы, көчөгө дагы баарына уруксат берип койду. Бүгүн менмин деген оппозициялар дагы президенттин атын айта албай атат, коррупциянын артында ким турат экенин айта албай атат. Баардыгыбыз айтабыз: коррупционер Райым Матраимов, Райым Матраимов. Эмне, Райым Матраимов өзүн өзү камамак беле? Мен көрө элекмин Кыргызстанда өзү бар түрмөгө отурган адамды. Ол Матраимов коррупционер болсо, аны камай турган прокурор бар, артынан иликтей турган СНБ бар, артынан атайын иш жасай турган финансы каржы полициясы бар, МВД деген бар. Ушул институттардын баардыгы бир колго чогулуп калды, узурпацияланып калды бийлик. Бул эч качан коррупциядан натыйжа бербейт, себеби адам өзү менен өзү күрөшө албайт. Узурпацияланганда бийлик эмне үчүн коррупция чоңоюп кетет? Себеби эркин атаандаштык жоголот. Жогорку бийлик деген бул бийликтин бир бутагы өзүнүн күчүн жоготот, өкмөт өзүнүн күчүн жоготот, бир гана бийлик бутагы болуп калат. Бирок болду. А эмне үчүн азыр биз коррупция натыйжа бербейт деп атабыз? Анткени бүгүн бийликте турган адамдар коррупция менен күрөшүүгө кызыктар эмес. Алар өзүнүн эртеңин, «Акаев мындай болду, Бакиев мындай болду, Атамбаев мындай болду, менин эртеңки тагдырым эмне болот» деп, бүгүн Жогорку Кеңештин шайлоосун, эртең 6 айдан кийин жаңы келген Жогорку Кеңеш менен референдумдун шайлоосун чийип чиймелеп, ошондон колу бошобой атышат. Сиз айтып атпайсызбы, негизги бийлик бул бир адамдын колунда. Президент. Президенттин бир адам колунда. Деген ким? Биз жаш Сооронбай Жээнбеков. Жээнбеков. Бизде бир эле президент бар. Эми азыр биз айтып атабыз, мына Болот мырзанын сөзүн мен толуктап коеюн. Баардыгыбыз коррупционер бар экен, бар экен дейбиз дейт. Эмилбек Саламатов айтып атат, президент дейт, совбезде айтып атат, антип атат, мынтип атат депчи. Эгер бир жолу айтсаң болбосо, эки жолу айтсаң болбосо, СНБны, прокурорду алмаштырасың да. А биз прокурорду алмаштыргандын ордуна полковник званиясынын үстүнө генерал звание берип атпайлыбы. Эмне кылганына, кайсы иш кылганына? Биз Эми мен дагы бир фактын айтып коеюн, элге ишеничтүү болуш үчүн. Мына президенттин совбезинде самый громкий бир маселе болгон: Минтранста 520 000 доллар взятка алды деген. Ошол министр азыр бир болдун футболка, Биримдиктин футболкасын кийип алып, өзгөндө агитация кылып жүрбөйбү? Анан ошондо биз коррупция менен күрөшүп атат, бирөөгө ишенебизби? Күрөшкөн жок эч ким. Бул даже имитациядан да хуже болуп атат. Мамлекет мына эртеңки шайлоодо аскадан секирип өлгөн атат.